Ассалому алейкум, айылдаштар, амансыздарбы? Биз азыр Кум айылына келдик. Бул жерде ушул спорт залында чогулуш болуп аткан экен. Бул жерде баягы агайга деп кумдуктар акча чогултушкан, билесиздер. Анан ал киши бул дүйнөдөн өтүп кетти. Кудай рахматын алсын, өзү ырайым кылсын. Эми ал кишиге деп чогулган баягы элдин акчасын ушул жердин комиссиясы башка муктаждарга берели деп аракет кылышып атыптыр. Калганы кандай болот, чогулуштун жүрүшүнө берели, иншалла. Ушул ынтымагыбыздын, биримдигибиздин, бул келечегибиздин бул жакшы жышааны болуп эсептелет экен. Мынакей, Аллахтын буйругу менен экен, Садырканов Абдурашид агайыбызга деп сбор ачканбыз. Сагайып кетүүсүнө ушу кум эли салым кошойлу деп акча чогултканбыз. Аллахтын буйругу менен тагдырга жазылган экен, аманат жанын Аллахка тапшырып кетти агайыбыз. Жаткан жерибиз бейиштен болсун. Ушинтип чогултуп, элден жардам сурап, туугандардан жардам сурап, колубуздан келген аракетибизди кылып, ушу Туркия мамлекетине жөнөтөлү дедик эле. 49 000 АКШ долларын чогултуп, ушинтип уюшуп баштадык эле. Бул Алланын кудурети күчтүү экен. Биздин атабыз ушинтип сактап кала албай калдык. Элден жана туугандардан жана М Банктан чогулган акча мен жетисинде группага ташталган, берген сумма, 7-апрель күнү жапкан суммам 3 855 469 сом болчу. Москвадан келген акча кошула элек болчу. Эми буга кааласаңыздар, калькуляторуңузду ачыңыздар, кошуп туруңуздар. Ошондо жетисинде 3 855 469 сом менен жапканбыз. Андан Москвадан келген акча 106 853 сом болгон. Кошуп туруңуздар кааласаңыздар. Бул итого суммасы 3 962 322 сом болгон. Бул жерде тууган уруктун берген суммасы да бар. Общий кошулган сумма, итого сумма 3 962 322 сом. Чогулуш бүттү буюрса. Жеңеме чалсам албады. Кандайсыз, алла? Жакшы. Чогулушка келдиңер, катыштыңар буюрса. Чогулушка катыштык, жакшы. Кандай болду? Жакшы, кум эли кабыл алды. Маселени айттык, суранычты жеткиздик элдин суранычы боюнча. Ошо Максат инибиздин сбор жабылбай элек болчу, 350 000 жетпей аткан болчу, ошол иш менен келген болчу негизи. Ошо Максат инибизге жете турган ошо 350 000 сомду булар жаап бере турган болду. Кумдун жаштары, Алла ыраазы болсун. Жалпы элден түшкөн акчадан ушу бөлүп бере турган болду да. Иншалла. Кудай кааласа, Максат инибиздин сбору жабылды, иншалла. Буюрса. Максат жакшы болуп кетет, иншалла.